Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Биз бүгүн 3 март күнү Ош шаарындагы Жапалак унаа базарына келдик. Бул чыгарылышта сиздер менен бирге биз Жапалак унаа базарындагы унаалардын баасы менен таанышабыз. Андыктан биз менен бирге болуп, видеону башынан аяк көрүп туруңуздар. Класс басып, комментарий жазып, досторуңуздар менен бөлүшүүнү дагы унутпаңыздар. Бул унаа УАЗ Хантер. Жылы кайсы жыл? 2006. 2006 жылы чыгарылган. Объем? 2,7. 2,7. 2,7 экен. Таза экен бирок. Кайсы жакта жүргөн унаа? Ошто эле жүргөн. Ошто эле жүргөн машинабы? Ачыңчы багажын, көрөйлү. Ого, таза экен бирок. Түшмөсүн, өзүн илип атып. Мухтар, Аха. Мал сал жүктөлбөптүр да, ака, а? Жок, топ. Таза экен бирок. Мухтар. Ага. УАЗ. Баасы канча, баасы? 250 миң сом. 0550 менен 52 52 65 65 70. 70 телефон номерлерине чалып байланышсаңыздар болот. Баасын айттык. Унааны таза караптыр бирок. УАЗ. Бул 07 семерка. 2010 жылы чыгарылган, 1,6 объем. Ээсинин телефон номерлери. 80 миң сом сурап аткан экен, бирок срочно болгондуктан болушу 1000 долларга беребиз дейт. 69 700 сомго берет экен. Российский номерде. 07. Бул ак түстөгү Chevrolet Lacetti транзит номерде турат. 2012 жылы чыгарылган, 1,6 объем. Ээсинин телефон номерлери. Lacetti универсал экен. Тез кабар. Канча километр жүргөн? 168 миң. 168 миң километр жүргөн. Баасы канча? Баасы 270 миң. 270 миң сом, ками бар. Обмен жокпу? Обмен жок. Обмен жок экен. Ээсинин телефон номерлерин, данныйларын бир катар көрүп коюңуздар. Баасын уктуңуздар. Chevrolet Lacetti транзит номерде, универсал. Бул серебристый түстөгү япошка. Одиссей 1 96 жылы чыгарылган, 2 2 объем экен. 0771 91 31 04. Одиссей. Правый руль. Жакшы каралган экен. Баасы канча, баасы? 160 миң сом. Ками барбы? Же окончательный? Бар экен. Обмен жокпу акыры? Обмен жок экен. Ээсинин телефон номерлерине чалып байланышсаңыздар болот. Баасыны кымбат деле айткан жок. Жапалак унаа базарында эки BMW үлгүсүндөгү кара түстөгү унаалар сатылууда. Экөөсү тең окшош экен. Бирөөсү 520, 525 кузовдогу унаалар. Экөөсү тең 94 жылы чыгарылган. Бул унаа 2,5 объемдо, ал эми экинчиси 2 объемдо экен. Ээсинин телефон номерлерин жазып калыңыздар. Экинчи унааны дагы данныйларын көрсөтүп коелу. 771 09 33 09 телефон номерлерине чалсаңыздар болот. Экөөсү тең кара түстө. Широкоморда дейт. Көрөсүң, ака, ачык коюп. Баасы канча, баасы? Баасы 230. Мына биринчисичи? 210. 210 миң сом. Ками бар. Бар. Экинчиси 230 миң сом. Ками бар экен бул дагы. Ээсинин телефон номерлерин дагы бир катар көрүп коюңуздар. Эгерде BMW үлгүсүндөгү унааны издеген болсоңуздар, мына ушул телефон номерлерге чалып, эки унаанын бирөөсүн тандап алсаңыз болот. Бул көк түстөгү Honda CR-V 1. 98 жылы чыгарылган, эки объем. Ээсинин телефон номерлери. 300 000 сом ками бар дейт. Сиз издеген Audi 100 унаасын таптык. Мотору ачылып турат, капоту. Таза экен. Капот жагы таза. 89 жылы чыгарылган, 2.2 объем. Телефон номерлерин көрүп алыңыздар. Баасы канча, баасы? 150 000 сом. Audi 100 переходка дейт. Бул Мерс 124, 94 жылы чыгарылган, 2.8 объем. Ээсинин телефон номерлери 552 менен 20 60 30, 772 менен 20 60 30 телефон номерлерине чалсаңыздар болот. 124 кузов, легендарлуу унаа. Баасы 200 000 сом. Бул Honda Step RF3, 2001 жылы чыгарылган, 2002 жылы чыгарылган, объем 2. Ээсинин телефон номерлери. RF3. Баасы 300 000 сом. Ками бар. Обмен жок дейт. 2002 жылы чыгарылган Портер 1, абалы жакшы, шашылыш түрдө сатылат. 2002 экен. Байланыш үчүн телефон 778 11 98. Бул кара түстөгү Honda Step RF3. 98. Баасыны көрөбүз, сурап билебиз. 2003 жылы чыгарылган, объему 2. Ээсинин телефон номерлери. 330 000 сом дейт. 774. Honda Step RF3. 96. Ками бар дейт. 330 000 сом. Бул серебристый түстөгү Honda Step Патспада. Бул унаа 2004 жылы чыгарылган. Объему 2. Ээсинин телефон номерлерин жазып алыңыздар. 330 000 сом. Патспада 330 000 сом сурап атат. Бул ак түстөгү Honda Step. RF1дин экиси же болбосо RF2. 2001 жылы чыгарылганбы? 2001 жылы чыгарылган. Объему 2. Баасы 260 000 сом. Ээсинин телефон номерлерин көрүп коюңуздар. Ээсинин телефон номерлери. Урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, сиздер биздин чыгарылыштардын астына комментарий аркылуу мына ушул эстима үлгүсүндөгү унааны тартып койчу деген суроо талап калтырдыңыздар эле. Анда мен мына ушул эстиманы тартып берем. 2001 жылы чыгарылган, 2.4 объем. Ээсинин телефон номерлерини көрүп коюңуздар. 2.4 объем экен. Унаанын ички абалын дагы бир катар көрүп коюңуздар. Баасы канча? 300 000 сом. Кеми барбы? Кеми бар экен. Toyota Estima үлгүсүндөгү унаа, 2.4 объем. 300 000 сом. Анда бул унаа Toyota Ipsum'дун левый рулю же болбосо Toyota Avensis. 2003 жылы чыгарылган, 2 объем, левый руль. Телефон номерлерге чалсаңыздар болот. Баасы 300 000 сом дейт. Левый руль. Кеми барбы? Обмен жокпу? Обмен дагы барбы? Эстимагачы? Экөөсүнө тең обмен бар дейт. Эстимага дагы, Авенсиске дагы. 300 000 сом дейт. Бул Toyota Mark 2. Өтө узун унаа. Toyota Mark 2. Чыгарылган жылын көрөлүчү. Правый руль. Жүрүп турат унаа. Үнү угулбайт го. 96 жылы чыгарылган. Объему 2. Ээсинин телефон номерлерин көрүп коюңуздар. Бул тартат да экен, а, тартат. 320 000 километр жүрүптүр. Салону таза экен. Таза караптыр салонду. Баасы канча, баасы? 180 ками бар. 180 миң сом ками бар. 180 миң сом ками бар дейт. Обмен жокпу? Обмен жок экен. Toyota Mark 2, объёму 2. Бул Honda Odyssey. Odyssey 2 болсо керек, менин оюмча. Биздин көрүүчүлөр мына ушул унааны тартып койчу деп көпчүлүк сурады эле. Ээсин таппай атам, тилекке каршы. 2001 жылы чыгарылыптыр. Объёму 3. Ээсинин телефон номерлерине чалып, баасыны билип алсаңыздар болот. Баасыны жазбаптыр. Ээсини таба албаганыма байланыштуу телефон номерлерини алып бере алам. Правый руль, автомат коробка. Honda Odyssey. Бул көк түстөгү миллионит болуп саналган Honda Fit үлгүсүндөгү унаа. Миллион километр жүрсөң дагы бул унаа жүрө берет. 2003 жылы чыгарылган, 1.5 объем. Ээсинин телефон номерлери, баасы канча, шеф? 330 миң. Кеми барбы? Кеми бар экен. 1.5 объем жасалгаланган Honda Fit. Бул ак түстөгү Kia Credos үлгүсүндөгү унаа. Жапалак унаа базарында турат азыркы тапта. 98 жылы чыгарылган, объёму 2 экен. Баасы 80 миң сом дейт. Ээсинин телефон номерлерине чалып байланышсаңыздар болот. Объёму 2 экен. Урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, урматтуу мекендештер, биз бул чыгарылышта Жапалак унаа базарындагы унаалардын баасы менен тааныштык. Эгерде сиздер ушул чыгарылыш аркылуу өзүңүздөр издеген унаанын баасын биле алган болсоңуздар, класс басып, комментарий жазып, досторуңуздар менен бөлүшүүнү унутпаңыздар. Эгерде издеген унааңызды таппаган болсоңуз, кийинки чыгарылышка чейин назар салып күтүп туруңуз.